Ассаламу алейкум, Марва телеканалынын көрөрмандары жана ошондой эле Насыйкат радиосунун угармандары. Эфирде сиздер айымдар ааламы берүүсүн көрүп отурасыздар. Ал эми аны алып барган мен Гүлзада Талайбекова. Кадырлуу көрөрмандар, бүгүн сиздер биригели жаштар үчүн жаркын келечек аттуу темабызды атайын маегибизди көрө аласыздар. Биздин эфирибизден алыстабастан биз менен бирге болуңуздар. Бүгүн бизде конокто Биригели коомдук бирикмесинин журналистика боюнча спикери Анарбекова Сезим Анарбековна жана ошондой эле Биригели коомдук бирикмесинин Бишкек шаардык боюнча лидери Кыдыралиев Жаныбек жана ошондой эле мына ушул Биригели коомдук бирикмесинин волонтеру Бакаева Акакайымыбыз конокто. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү биздин эфирибизге кош келипсиздер. Саламатсыздарбы? Кош келдик. Жакшы. Анда маегибизди баштай берсек. Эң эле алгач биз теманын атын Биригели жаштар үчүн жаркын келечек деп атадык. Жаштарды биримдикке алып келүү максатыбыз болуп атат. Анда сиздер үчүн суроону узаталы. Эң эле алгач ушул жаштарды биримдикке алып келүү үчүн алгач эмне кылышыбыз керек? Биримдиктин башаты эмнеде? Биригели деп аткандан кийин ушул биримдик туурасында дагы башында талкуу жүргүзсөк, Ким сиз лидер Бизде айтып коюшат эмеспи? Жараштырып, жаратылыш көркөмүн, жаштар курайт келечегин өлкөмүн деген бир жакшы сөз бар экен кыргызда. Ошондуктан бизден ушул бирикмебизди ачып жаткан учурда сөзсүз түрдө ойлонгонбуз, кандай кылып айтсак экен деп. Анан негизи эле бирикмебизди болгон Кыргыз Республикасынын жалпы жаштарын бириктирүү, алар менен чогуу бир максатта иш алып баруу максатында биздин ушундай бирикмебизди Биригели деп атаганбыз. Биригели жаштар деген. Жакшы, машалла, кубанычтабыз. Ал эми биздин Жаныбек мырзабыз айтып атсаңыз. Саламатсыздарбы, урматтуу радио угармандары. Биринчиден ушул Биригели боюнча айтып кетсек, эмне үчүн жаштарды биз бириктириш керекпиз? Анткени биз ойлойбуз, негизи эле бир нерсенин өнүгүшүнө, мисалы өлкө деп айтсак деле өлкөнүн өнүгүшүнө бирикмейинче биз жете албайбыз деп. Биринчиден ошо жаштар өлкөнүн келечеги болгондуктан биз жаштардан баштайлы дедик. Жаштарды бириктирип, ошо Сезим айтып кеткендей эле биз Кыргызстандын эң алдыңкы, эң активдүү, амбициялуу жаштарды ушу Бишкек шаарында бириктирип баштадык. Ошондой эле Ош шаарында дагы биздин коомдук бирикмебиздин бир филиалы ачылды. Аякта дагы азыр жаштарыбыз активдүү иштеп атат, иш алып барып атышат. Ошол. Сиз Акакайым айтып атсаңыз, сиз Саламатсыздарбы? Мен бул Биригели 1 жыл болду ачылганына, бирок менин келгениме 1 ай эле ай болду. Ошол айдын ичинде өзүмө көптөгөн, кандай десем, көптөгөн маалыматтарды алдым, өзүмдүн катылып жаткан өзүмдүн таланттарымды ачтым десем болот. Анткени Сезим Анарбековнанын көптөгөн жардамы тиди. Ар бирибизди келгиле конференцияларга, көргүлө деп ар бирибизди бирден чакырып чыгат, мисалы үчүн. Бардыгыбызды эмес, ар бирибизди чакырат деген десем болот. Ошондой эле бардык эле жаштарды чакырмакчымын, анткени ар бирибиздин өзүбүздүн таланттарыбыз бар. Биригелиде мен аябай мага жакканы бул ар бирибиздин өзүбүздүн каалообуз бар да, ошондой эле Биригелинин тармактары дагы бөлүнгөн. Ар ким өзүнүн каалоосуна жараша кандай нерселерге кызыгат, эмнеге кызыгат, ошол боюнча иш алып бара алат. Ошондой эле мисалы үчүн мен экономист болсом, Сезим Анарбековна дагы экономист, бирок биз журналистика тармагында өзүбүзгө жаккан хобби катары дагы бул Биригелинин артынан көп ала алабыз да маалыматтардычы. Жакшы. Негизи мен ушул теманы атайын алып чыгуудан мурун сиздердин ушул Биригели коомдук бирикмеси боюнча да кыскача маалымат алганга аракет кылдым. Бул жакта 10 багыттагы сиз 10 багытта иш-чараларды алып чыгып экенсиздер. Арасында ошол билим берүү боюнча, спорт боюнча, туризм боюнча, мындан сырткары негизи өзүңүздөр дагы бул боюнча да кененирээк маалымат айтып кетесиздер азыр. Эмесе ушул Биригели коомдук бирикмеси качан жана ким тарабынан негизделген? Ушул боюнча маалымат айтсаңыз. Биригели коомдук бирикмеси 2020 жылдын ушу декабрь айы болуп калат. 2020 декабрь айында негизи биз жаштар чогулуп, Азамат Баяманов деген бир агабыз бар.
Ал дагы өзү ошо жаштар саясатына жүрөт, жаштар коомдук бирикмелерине жүрөт, алып барып ошолорду. Анан ошол байке болуп чогуу кошулуп 2020 жылдын декабрь айында сүйлөшүп, анан Министерство юстициядан 2021 жылдын апрелинде өттүк регистрация. Толугу менен юридикалык жак болуп бекитилдик. Анан баштаганда эле ошо 10 багытка бөлдүк. Ар бир ошо акак айтып кетмекчи, жанагы ар бир жаш балдардын, кыздардын өзүнүн каалаган бир хоббиси бар, идеялары бар дегендей, амбициялары бар. Ошого ылайыктап 10 багытка бөлүп, анан ишибизди баштадык. Ошо баштаганда эле эң чоң бир жүрүш кылып 23 февраль болуп калат. 23 февралда ошо 100дөн ашык биз жаштарды чогултуп, жанагы баатырлар эмеси барго, Молодая гвардия чүйдөгү. Ошол жака барып, гүл коюп, 23 февралда ошондой алып чоң бир иш-чара өткөздүк эң биринчи эле. Бул чоң жетишкендик. Албетте бул нерсе биримдиктин башаты болуп атат. Мындан сырткары дагы кененирээк сиз айтып кетсеңиз. Биригелинин качан түптөлгөндөй боюнча жетиштүү болду окшойт маалымат. Ал эми биригелинин эң негизги максаттары боюнча айта кетсем кандай дейсиздер? Акак айым айтып кеткендей эле, биздин ар бир жаштардын, мисалы үчүн, канча жаш болсо, ошончо жаштын бир өздөрүнүн кызыгуулары бар да. Балким кээ бирлери бизнес жака кызыгат, кээ бирлери журналистикага кызыгат, мисалы үчүн. Биз ошо жаштардын өздөрүнүн кызыгуусуна жараша ар кандай иш алып барганбыз. Бизнеске кызыккандар бизнес направлениясында иш алып барышат багытында. Көптөгөн бизнес тренингдерди өткөзүшөт, бизнес завтрактарды өткөзүшөт. Өздөрүнө ар бир конференциядан, ар бир тренингден өздөрүнө ушундай бир болуп көрбөгөндөй, өздөрүнө керектүү, эсте каларлык мүнөттөрдү ала алышат. Ооба. Ошондой эле мен айтып кеткендей эле журналистика багытынын спикери болом. Өзүм айтып кеткендей эле профессиям боюнча экономистмин, бирок ошо журналистика жаштарын, журналистикага кызыккан жаштарды бириктирип, буюрса дагы көптөгөн конференцияларды өткөзүп келе жатабыз буга чейин. Эң негизги максаты өзү айтылып тургандай эле, бул ар бир жаштарды бириктирүү да, биздин максат бириктирүү. Себеп дегенде айтып коюшат эмес, бул өлкөнүн келечеги бул жаштардын колунда. Мамлекеттин эртеңки келечеги кандай болот экенин билиш үчүн анын жаштарын кара дейт да. Ошондуктан ар бир нерсе жаштардан башталат экен да. Фундамент деген жакшы сөз бар го, биз фундамент деп коебуз, канчалык мисалы үйдү салып жатканда деле бир фундаменти кандай болсо, эгер фундаменти жапыз болсо, начар болсо, үстүн канчалык кооздобо, баары бир ал үй, баары бир күн болбосо бирдеп курайт турайбы. Ошол сыяктуу эле жаштардагы биз фундаментин ылдыйдан баштап өйдөгө чейин биз керектүү жетишерлик маалыматтарды берүүгө аракет кылып жатабыз максимально. Анан дагы биз Кыргыз Республикасынын 7 булун бурчунан келген жаштарды биз ошо биздин бирикмебизге чакырабыз. Биз менен кошо бириккиле, өзүңүздөрдүн кыялдарыңыздарга, максаттарыңыздарга жетиңиздер чогуу деп айтмак элем. Алла ыраазы болсун. Сиздер өтө сонун иш-чара алып кетип жатасыздар буюрса. Анткени бул бирикмеде чындыгында жаштарды көтөрө турган, жаштардын келечегине ушундай бир сонун бир багыт бере турган бирикме болуп жатат да. Анан бул бирикменин дагы бир өзгөчөлүгү бул кайрымдуулук бирикме болуп атат, Кайрымдуулук да бар. Негизи бул жаатында сиздерди ким каржылайт? Сиздерге жардам көрсөтүп, колдоо көрсөтүп турган адамдар барбы? Бул боюнча Бизде Биригелиде ошо Биригели жардам деген да биздин программабыз бар, направлениябыз. Ал жакта биз ошактын спикерлери каржылоону жардамды жанагы активисттерден, биздин жанагы агаларыбыз бар, колунда бар, алар жардам беребиз деген, ошо агаларыбызга кайрылып, өздөрүнүн күчү менен издеп ошо каражатты табышат. Анан кандай бир жардам керек болсо, бирөө бизге кайрылса, биз аны карабай койбойбуз. Ар бир кайрылууну ошо биздин жаштарыбыз карап чыгып, колунан келген жана каражатты табып келип, анан ошо багыттуу бир нерсеге жумшашат. Ошондой эле балдар үйүнө көп барышат, карылар үйүнө барып, колунан келген жардам беришет. Анан аябай мындай срочный бир жардам керек болуп атканда, биз Биригелинин жаштары өзүбүз ошо чогултуп берип акчасын, жанагы картага чогултуп беребиз, же болбосо бир счетко салып акчасын топтоп бергенге барды билет, ошону барды жардам берет. Жакшы. Өтө сонун көрүнүш. Бул жерде мамлекет
бюджет сиздерди каржылабайт, сиздер демек өзүңүздөр издеп табасыздар, Ооба. Өлкөбүздө мисалы чындыгында бүгүнкү күнү карап отурсак фонддор өтө көп. Фонддордун санын дагы сапатын да карай турган болсок, өтө чынын айтканда өтө көп. Анан жылдан жылга чындыгында көбөйсү байкалууда. Эми фонддордун арасында өтө бир чындап эле жаштарды көтөрө турган, чында өтө маанилүү, актуалдуу темаларды көтөрө турган фонддорду байкап көрсөк, аларды көрүп сыймыктануу менен баа беребиз да. Негизи бул жаатта карасак, кээ бир фонддор бул бизнес үчүн, же болбосо өзүнүн чөнтөгүнө түшүш үчүн атайын чыгаргандар да бар. Демек сиздерде бул фонддун миссиясы да бир өзгөчөлүгүн кошо айтып өтсөңүздөр, анан кийин бүгүнкү күндө 300дөн ашык волонтерлор сиздерде иш алып барат экен. Демек ушул волонтерлор иш алып барганда дагы кандай бир кыйынчылыктарды башыңыздардан өткөрдүңүздөр? Биринчи суроого. Мен жооп бере кетейин. Бул боюнча чындыгында 300дөй адам, анан 300дөй адамдын 300дөй мүнөзү болот экен. Ошончо жаштарды бириктирип, аларды бир багытка салыш бул чындыгында оор болду биз үчүн башында. Бирок билесиздерби, бирикме канчалык ушундай бир өзүңүз айткандай бир качество дейбиз, орусча айтканда, иштерди алып барса, алардын эгерде келечегине, эртеңки күнүнө ушундай пайдасын тийгизе турганчалык бир иштерди алып бара турган болсок, биз жаштар өздөрү келишет экен да, өздөрү кызыгышат экен, досторунан угат экен, ушундай бир бирикме бар экен деп уктук. Бул кандай деп кызыгып сурашат. Анан биз менен кергиле конференциябызга дейбиз. Тренингтерибизге келип көрүп көргүлө дейбиз. Биз эч кимди мындай кыйнап айтпайбыз да. Өздөрү келишет, өздөрүнө жагат. Анан ошентип акырындык менен уландык биз. Буюрса азыркы учурда 300дөй волонтерубуз жетишерлик деңгээлде, жогорку деңгээлде жакшы иштерди алып барып келе жатышат, башкаларга үлгүдө болуп келе жатат. Анан ушу биригели, бирикмебиздин өзгөчөлүгү эмне дейбиз? Биригели чындыгында жаштарды ар тараптан тарбиялайт да. Бул окуу тараптан эле эмес, бизнес тараптан эле эмес, адамдын ушундай бир өлкөсүнө болгон сүйүүсүн ойготуу, мисалы үчүн сезимин ойготуу. Жаштар бул мекендин эң негизги бир бөлүгү экенине, то есть мисалы үчүн өлкөбүздүн келечеги бул жаштардан куралат экендигин өздөрү түшүнүүгө аракет кылабыз да. Түшүндүрүүгө аракет кылабыз. Ошондой иштерди алып барабыз. Айтып кеткендей эле биригелден жардам дегенибиз бар. Ал жакта да ушундай кайрымдуулук иштер менен дагы алып барабыз. Ар тараптан биз болушунча аракет кылабыз да. Ошондуктан биздин башкалардын өзгөчөлүгүбүз ушул болсо керек деп ойлоймун да. Бирден бир өзгөчөлүгүбүзчү. Жаштарды биз кайсыл жактан болбосун, биз тарбиялаганга, багыт көрсөткөнгө, туура жолго салууга биз болгон күчүбүз менен аракет кылабыз. Жана ошондой эле тактап айта кетчү нерсебиз, бизде конференция, тренингтерибиз бизде бекер, акысыз болот. Биз волонтерлорубуздан эч кандай акча албайбыз. Анан өзүбүздүн спонсорубуз деле жок. Биздин өзүбүз каржылайбыз акырындык менен буюрса. Анан бирок биздин окуучулар да бар, алардын ичинде студенттер бар. Бишкек шаарында эле эмес, Бишкек шаарынын айылдарынан бери келген студенттерибиз бар, окуучуларыбыз бар. Ошонун баардыгына тең биз кыйналып калбасын деп, аларга бир ушундай мүмкүнчүлүк болсун деп өзүбүз каржылап бергенге аракет кылабыз. Негизи ар бир жакшы иш аракеттердин жолу узун деп айтып кетебиз го. Мисалы, кайсы бир жакшы иш аракеттерди сиздер келечек жаштар үчүн жасап аткан болсоңуздар, демек сиздерди колдой турган адамдар деле акырындык чети менен акырындап чыгып баштай берет да. Анан чындыгында бүгүн коомчулукту карап отурсак, жаштардын көпчүлүгү өтө көйгөйлүү маселелерди жаратат да. Мисалы, коомчулукта билим жаатында кызыкпаган, же болбосо абдан бир туура эмес жаатка, туура эмес бир нукка кетип жаткан жаштарды көрүп ичин кейийт, көңүлүң ооруйт. Мына ошол жаштарга сиздер багыт көрсөтүп, мына атайын биригели жаштар коомдук бирикмесин уюштуруп жатыпсыздар. Бул бирикме чындыгында дагы далай жылдар бою улансын. Мага дагы абдан жакты. Буюрса дагы иш-чараңыздарды көрөбүз деген ниеттебиз. Алдыда дагы чоң иш-чараларды алып чыгасыздар деген ниеттебиз. Эми волонтер айымга акакка кайрылсак, азыр ушул иш-чараларды алып чыгууда сиз эмнелерге баа бердиңиз, дагы кандай бир өзгөрүүлөрдү күтөсүз? Өзүңүздүн жеке бир оюңузду айтып берсеңиз. Ооба, келгениме 1 ай болду деп айттым. Ошол курбумдун артынан, Сезим Андарбековна айткандай, досторумдун артынан келдим. Биринчи келип конференцияга келгенде ар биринин сүйлөгөндөрүн көрүп, иш аракеттерин көрүп, мен ушул адамдардай боло аламбы деп өзүмө ишенипей ойлонуп, анан кийин тармактар боюнча айтып кеткенде журналистикага кирем деп, ошол жерден бир 2 секундда чечтим окшойт. Журналистикага кирем, мен журналистиканы жакшы көрөм деп. Буюрса
Анан бул бирикмеге келген волонтерлордун ар бири менен иштешет. Мага ошонусу абдан жагат. Мисалы үчүн биздин курамга, командага жаңа волонтер кошулса, ар бирин колдоп, баардыгыбыз учурашып, таанышып, маалымат алып, алек алып турабыз дайыма. Менин ушул нерсе абдан жакты да. Четте калып калбайт эч ким. Өзүң каалайсыңбы, өзүң адамдын өзүнөн дагы болот дейм. Жана ошону эле көтөрүп чыккан ушул спикерлерге, вице-спикерлерге абдан ыраазымын. Демек эми бул иш-чара биз 10 багытка бөлүнөт дедик, э? Эмесе мүмкүн болсо ушул 10 багыт боюнча өзүңүздөр кыскача айтып өтсөңүздөр. Бизде ошо багыттар боюнча журналистика багыты азыр ошо Сезим Анарбеков ошону алып барып атат. Жакында эле бир айдын ичинде 2 бекер тренинг өткөзүштү, бесплатный тренингтерди. Алакка жанагы Эрулан Кокулов келди, азыркы шайланган депутат. Самат Дөлөтбаков келип ушу бекер тренингтер өткөзүп беришти. Ошонун баарын координировать эткен, ошонун баарын уюштурган ошо журналистика багыты болду да. Аяка мен калп айтпасам 30дан 40ка чейин жаш жанагы студенттер келип атышты, окуучуларга чейин келип атышты, мектепте окугандар келип бекер тренинг угуп, жакшы нерсе өзүнө үйрөнүп анан кетишти да. Бул бир эле биздин багытыбыз. Ошондой эле биздин мектеп билими багыты бар. Алар жумасына бир жолу барып, 2-тен 3төн болуп командада мектептерде тренинг, семинарлар өткөзүшөт. Аяка барганда эң активдүү катыштыргандарга жанагы сертификат тапшырабыз биз, китептер тапшырабыз. Жакында эле өткөн жумада ошо билим тармагы бизге барып келди, бир мектепке. Калп айтпасам 84-мектеппи. Ошол жака барып семинар өткөзүп келишти. Анан семинарда эң активдүү катышкан 3 окуучуга ЖРТга даярданганга сертификат беришти да. Өздөрү үйрөтүп ЖРТга даярдашат, тест, республикалык тестке. Ушундай биз колубуздан келген бир белектерди, сертификаттарды аларга берип турабыз. Ким активдүү катышып, өзүн көрсөткөндөргө. Ушундай эле калган багыттар дагы ар жумасына 1-ден 2-ден ушундай иш алып барышат да. Өтө сонун көрүнүш. Толуктуу иретинде сиз айтып өтсөңүз дагы. Толуктуу иретинде Спорт жаатында да кандай иш-чараларды буюрсалды да пландап жатасыздар? негизи чындыгында Биригелинин келечекке койгон максат өтө чоң. Эзи арканды узун ташта деп койгон жакшы сөз барбы кыргызда, э? Ошон үчүн биз эртеңки күнүбүздө эле эмес, биз Биригелинин жаштардын келечегине карап биз ошондой пландарды түзөбүз да. Ал нерсени буюрса бир иш менен көргөзөбүз деген ишеничим бар. Ал эми азыркы учурда болуп жаткан иш-чарага сөз кыла турган болсок, анда спорт тармагы көптөгөн белгилүү спортсмендер, Кыргыз Республикасынын желегин желбиретип жүргөн жаштар менен жолугуп келе жатышат. Өздөрү да барып турнирлерге катышып келишет. Футбол жана башка баскетбол ушул сыяктуу оюндарга барып өздөрү ойноп келишет. Анан ошондой эле бизде конкурстар да болот. Конкурстан биз өздөрүнө жарашыктуу болгон жакшынакай сертификаттарды, албетте бул ошол ар бир жаштар мисалы жумушка орношушабы, балким бир жака резюмесин таштаса дагы бул сөзсүз түрдө керек да. Ошондуктан биз ошол нерсенин баардыгын тең эске алуу менен бирге ар бир катышуучуну биз жөн гана калтырбайбыз да. Эң негизгиси ошол. Дагы мындан сырткары сиздерде бизнес жаатында албетте. Ушул боюнча айтып өтсөңүз. Бизнес жаатында болгондо кандай болот? Бизнес жаатында болгондо айтып коет го, мисалы үчүн сен кандай болгуң келсе, ошол адамдын сөзүн ук дейт да. Мисалы үчүн эгерде сага ошол адам жакса, эгерде сен ошол адамды өзүңдүн бир кумириң катары көрө ала турган болсоң, анда ошол адамдан сен кеңеш уксаң туура болот экен да. Анан биз ошол бизнес тармагы жалаң бизнеске кызыккан жаштар чогулганда, анан белгилүү бизнесмендер менен бизнес завтрактар кылып турушат. Алар менен сүйлөшүп, алар менен тренинг кылып, бизнестеги катачылыктар, нолдон башталган бизнес, жакында эле мисалы үчүн Игилик академиясына барып, бизнес нөлдөн деген тренингине барып катышып келишти. Мисалы үчүн ал жактан дагы ушул бизнестен кандай каталарды кетирбеш керек, кандай нерселерди кылыш керек, ошонун баардыгын тең толук маалымат алышат. Акырындык менен биз бизнесмендерди чогултуп, буюрса иш-чараларды өткөзүп келе жатабыз. Болушунча бизнес тармагы менен кетиргенге аракет кылабыз да, ошол тармакты өнүктүрүүгө аракет кылабыз.
жерде жаштар мисалы канча жаштан баштап сиздерге келе беришет? Канча жаштан баштап канча жашка чейин мисалы каалайсыздар? Негизи айтканда биз 16 жаштан өйдө дейбиз да. Эгерде өз алдынча болсо 16 жаштан баштап тренингтерге катышкан активист болсо, анда биз ушунчалык бир биргелиги, бир каалоосу күчөп турган болсо, биз аны жок деп кое албайбыз. Макул дейбиз. 16 жаш эң эле аз дегенде 16 жаштан бир 23 жашка чейин ала беребиз. Демек, алардын өздөрүнүн дагы кызыкчылыгына, талпынууларына, аракетине карайсыздар да. Сиздердин ушул бирикмеде өзүңүздөрдө мындай кандай көйгөйлүү иш-чара, кандай көйгөйлүү маселелер бар? Мисалы, эмнени жакшыртсаңыздар жакшы болот эле, же болбосо кайсыл жаатында сиздерде мындай бир кандай десек, бир кыйынчылык туудуруп келаткан нерсе барбы? Азыр ошо биз өзүбүз каржылап аткан себебинен бизде офис жак ушу кичине көйгөй жаратып атат. Бир офис табып, ушу балдар ошакка барып өзүнүн иш чараларын сүйлөшүп, уюштуруп, ушундай бир жер керек болуп атат да. Офис жагы кичине проблемалыраак болуп атат. А калган жактан балдар өзүлөрү эле чогулушуп, уюштурчу нерсени өзүлөрү чогулуп уюштуруп, биз аларды башынан бириктирип койдук, андан кийин жөн эле койдук да, алар өзүлөрү эле өзүнчө иш алып барып беришет. Биз ага көрсөтпөйбүз, тигини кыл, буну кыл деп айтпайбыз. Алар иштерин алып барып беришет. Анан кылган иши жөнүндө эле бизге мындай айтып берип, отчет сыяктуу кылып беришет. Могу айда мындай нерсе кылдык деп. Демек, бул жерде мындай жалпылап караганда сиздер фундаментти түзүп берип атасыздар да. Биз багытты көрсөтүп атасыздар. Платформа эле түзүп берип койдук жаштарга. Багыттарын бөлүп берип койдук. Анан ошо жолун көрсөтүп койдук. Калган калгандарын өзүлөрү алып барып беришет. Аракетинен, жакшы, өтө сонун. Эми буюрса, демек, бул жааттан караганда сиздерде дагы бир кичине колдоо көрсөтүүчү инсандар да кичине керектелип турат, Анткени дегенде, ал эми ушул волонтерлорду сиздер кайсыл жерден кабыл аласыздар? Мисалы, соцсеттерде деле баракчаларыңыздар бар да? Ооба. Биздин официалдуу түрдө бирикмебиздин Instagram баракчабыз да бар. Эгерде кааласаңыздар, ушул бирикмебизге келүүнү каалаган жаштар, мисалы, көрүп жаткан болсом, болот албетте. Биз кубаныч менен кучак жайып тосуп алабыз деп айтамын. Жакшы. Ал үчүн болгону жогорку окуу жайдын студенти болуш керек. Ошондой эле мектеп окуучусу болсо да болот. Эң негизгиси каалоосу болсо экен биз ала беребиз. Анан көбүнчө бизге кандай болуп келет? Мисалы үчүн жаңы эле акак айым айтып кетпедиби? Ушу досторум аркылуу келдим депчи. Ошол сыяктуу эле биз конференция өткөзүп жаткан учурда биз ушундай соцсетилерге жарыялайбыз да. Ошондой тренинг болгон жатат деп. Анан биринен бири угуп келишет. Анан ошол тренингтен кийин көрүшүп эле, анан калып калышат да, ишенсеңиздер. Кеткилери келишпейт, мени жазып коюңуздар деп кетпей туруп алышат да. Анан ошентип эле биздики, мисалы үчүн 1 жыл болду, 1 жыл эми болот. Анан ошончо убакыттын ичинде биз 1 жыл эмес, биздики 3 айдын ичинде, 3-4 айда 300дөй волонтерду топтогонбуз. Биз атайлап топтогон эмеспиз, биз сөзсүз түрдө бир ишке иштейбиз да. Мисалы үчүн бизге бир волонтерлордун ушундай бир топтому керек деп биз айтпайбыз да. Чогултпайбыз, мындайча айтканда. Кызыгуусу бар жаштарбы биз ала беребиз. Кыска убакыттын ичинде 300дөй адамды топтош, бириктириш, бул да бирден бир жетишкендик болсо керек, Анан ушул нерсенин баардыгы тең албетте бир алардын келечегине тийгизген бир таасиринен, аларга бир ушундай пайда бергендигинен болуш керек. Туура. Мен бир чети карап, баа берүү менен карап атам, бир чети таң калып турам. Анткени дегенде мындай иш-чараны баарынын эле колунан келе бербейт да. Мисалы, көпчүлүгү финансы жаатынан, же болбосо жеке бизнес, жеке өзү үчүн иштегендер көп. Мисалычы, ал эми сиздер чындыгында келечек жаштар үчүн, ошол эле балдардынбы, ошол эле адамдардын, студенттердинби мындай келечегин түзүү максатта, акчага карабастан сиздер өзүңүздөрдүн болгон күч аракетиңиздерди жумшап иштеп жатасыздар да. Бул дагы бир өзгөчөлүгү болуп атат. Бул сиздерге мындай Кыргызстанга болгон патриоттук сезимдин, келечекке болгон мындай бир өзүңүздөрдүн жашооңуздардын, көз карашыңыздардын өзгөрүүлөрү мени абдан таң калтырып атат. Терең ыраазычылык билдирем дагы бир жолу. Эми алдыда буюрса дагы кандай пландарды ойлонуп жатасыздар? Ушул боюнча дагы барбы? Деги эле. Жаныбек Кадыралиев айта кетсин. Жакын арада ушу биз итоговый конференция деп коебуз. Жылдын аягында өткөзүчү конференциябыз бар. Ошол чоң конференциябызды өткөзүп, аяка 100дөн ашык активдүү волонтерлор барат. Аякта биз сыйлуу аземин өткөрөбүз.
ким ушул жыл ичинде кандай жетишкендиктерге жетти, кандай ийгиликтер жаратты, ошол ар бирине биз ыраазычылык баракча болобу, ардак грамотасы болобу биздин бирикменин атынан беребиз. Ошондой эле азыр мэрия менен да сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Ошо мэриянын атынан дагы бир ыраазычылык баракчаларды алып берсекпи деп атабыз да биздин коомдук бирикменин жаштарына. Анткени алар Бишкек шаары ичинде иш алып барып атышат да. Бишкектин дагы бир жактарына жардам берип атат да. Бишкектин бир бөлүгүнө да жардам берип атат. Ошондуктан Бишкек мэриясынын атынан дагы баракча алып берсек деген ойдобуз. Андан кийин январдан баштап, буюрса кийинки жылдан 2022 жылдан баштап биздин ушул бир 2 проект бар азыр. Школа лидеров и школа молодых политиков деп коебуз. Эми аякта тарых жөнүндө да, көбүнчө тарых жөнүндө болот. Ошол 2 школаны биз ишке ашыра алып атабыз. Проектибиз даяр, анан ушу каражат жагы кичине көйгөй жаратып атат. Ушу каражат жагын чечип алсак элек, ошол 2 школаны запускать этип, Минобразованиядан барып аккредитация өтүп, лицензиясын алып, ушу баштайлы деген оюбуз, жакшы оюбуз бар. Жакшы. Анда ойлогон оюңуздар ишке ашсын деп дагы бир жолу сиздерге айтып өтөйүн. Жакшы. Акагайым, эмесе сиз бул жакта волонтерсуз да. Демек бул жерде ошол эле волонтерлордун арасында мисалы өздөрүнүн ушул бирикмеге келгенден кийин абдан бир чоң өзгөрүүлөрдү байкаган учурлар болобу? Алар мындай кандай өзгөрүштөргө мындай калгандарын көп көрөсүз? Негизи эң чоң мисал болуп өзүмдү айтып кетем мен. Бул жерден мен келгенде ошол өтө мындай өзүмө уялчаак кыз болчумун. Сезим Манарбекованын артынан көптөгөн жетишкендиктерге жетишип, өз оюмду толук айтууга да үйрөндүм. Өзүбүздүн группада бар, мисалы үчүн биз жазганда, учурашканда дагы окуп туруп жооп бербей койгон учурлар болот. Жок, кандайлар болбош керек деп сезиме же өзүнчө кирип жооп бербейсиңерби, эмне болду силерге деген нерселер болот. Мындай ар бирибизди карап турат да, четте калуу жок да бул жактачы. Мисалы үчүн бизде дагы мындай нерсе бар. Волонтер дегенде ыктыярчы, мисалы үчүн бир ишке барып ыктыяр кылып, ушундай жумуш аткарып, ушундай кылат да, мисалы үчүнчү. Бизде деген бул жерден бири-бирибизге жардам беребиз да. Бири-бирибизге жардам беребиз. Ошондой эле жардам берип, өзүбүздүн таланттарыбызды ачып, сүйлөөгө болгон жөндөмүбүздү ачып, мисалы үчүн кызыккан нерселерди мен журналистика тармагы жөнүндө эле айтып бардым. Мисалы үчүн спорт боюнча үйрөтүүлөр болот. Мисалы үчүн спортту билсең кошул, билбесең кошулба деген нерсе жок бул жердечи. Ойногуң келеби, кызыгасыңбы, үйрөтүшөт да. Бул нерсе өтө мындай жогору деңгээлде десем болот. Ошондой эле кошулганда дагы мисалы үчүн тармактар бар да, ар бирине бир волонтер барып бир эле тармакка кошулуу деген нерсе дагы жок да. Мисалы үчүн, мен кызыганбы журналистикага кошулам. Спорт боюнча үйрөнгүм келеби, спортко кошулуу деген нерселер бар да. Мисалы үчүн специальностьм экономист болсо, бизнес экономика деген дагы тармак бар. Ал жактан дагы өзүмө маалыматтарды ала алам. Тренингдер болгондо дагы кызыккан тренингке барам да. Ушундай нерселер болот. Мага эң жаккан нерсеси четте калбайсың да, ошол нерсе бар. Сени өйдө көтөрүп, кел кошул, келгиле деп, мисалы үчүн чакырат, кызыгасың, барасың, ушундай нерселер бар да. Дайыма колдоо болуп турат, Ал эми ушул волонтерлордон жеке өзү мындай бир иш алып кеткендер болдубу? Ооба, албетте. Мен атайын өзүмдүн журналистика тармагынын эң активдүү волонтерлордун бири. Өзүмдүн командам. Дароо байкалып турат. Ооба, анан атайын мисалы үчүн башка жаштарга стимул болсун деп, мисалы үчүн ушу волонтер акак мисалы үчүн ар бир адамдын, ар бир жаштын акактай болуп, мисалы үчүн өзүнүн оюн айтып, мисалы ушундай жерлерге барып, өзүн көрсөткөнгө мүмкүнчүлүгү бар. Анан ошо волонтердун өзүнүн оозунан ошол сөздү угуу дагы мисалы кызык болсо керек, Ооба да. Волонтер болсом демек, волонтерлор кандай болот экен? Атайын биз ошо стимул болсун деп, атайын ошол активдүү волонтерибизди алганбыз. Жакшы. Анан айта кеткендей эле, көбүнчө эле биздин волонтерлорубуз өздөрү алып барышат ишти. Биз болгону багыт беребиз, жол көрсөтөбүз. Ушундай кылсаңар болот деп кеңешебиз. Анан ошол нерсени бирге ишке ашырганга аракет кылабыз. Демек буларга жада калса лидерлик сыпаты да үйрөтөсүздөр, Албетте. Мисалы көпчүлүк студенттер биринчи курстан качан мен 4-чү курсту бүткөнүмдөн кийин дипломду колго алып, анан кийин мугалим болуп же болбосо дагы бир жакта иштейм дешет.
Демек мен дагы жеке өзүмдүн оюм ушундай да, негизи биринчи курста студент болуп келдиби, мисалы мугалимдик кесип танда же журналист болом деп, демек ошол учурдан баштап ал ошол кесиптин ээси болдум деген бир ишеним менен окуш керек. Ошондой багытта сиздер дагы буларга өзүңүздөр жеке көз карашыңыздарды, жолду көрсөтөсүздөр, негизи айтып коюшат эмеспи, бүгүнкү аракет эртеңки келечек депчи. Анан ошол адам деген бир багытта эмес, өзүн ар тармакта сынап көрүш керек го деп ойлойм да. Бир багыт менен кетпеш керек. Өзүңдү бизнестен сынап көр, өзүңдүн журналистикада сынап көр. Журналистикада эмнеге? Мисалы үчүн мен өзүмдүн жеке оюмду айта турган болсом, мен айтып кеткенде эле экономистмди айтып кеттим. Экономика менен журналистика экөө эки башка тармакта. Экөө бири-бирине таптакыр кошсоң да дал келбейт. Бирок эмне үчүн журналистиканы тандадык? Себеп дегенде журналистика бул сен банкка кирбе, сен бизнеске барба, сөзсүз түрдө адамдарда бир коммуникация болот да. Сен адам менен иш алып барыш үчүн, алар менен сүйлөшүш үчүн сөзсүз түрдө эмне? Сөзсүз түрдө өз адамдын тил байлыгы болуш керек экен да. Сөз байлык деген сөз түрдө керек экен. Ошондуктан журналистика бул ар бир тармактын бир башаты деп айтсам, бир жаңылышпайм го деп ойлоймун. Ошондуктан анан бул биринчи себеби болду. Ал эми экинчиден бул менин кичинекей кезимден берки кызыккан тармагым. Өзүм окуп жүргөн кезимден бери эле ушундай телевиденияларга, ушундай эле бир выступленияларга көп чыкчумун. Сахнанын артында эле жүрчүмүн көбүнчө. Мен өзүм ошол Кочкор районунан болом өзүнөн. Ошол жакта көп эле активдүү иш-чараларды алып барчубыз биз дагы. Бул сиздин экинчи кесибиңиз болуп калат, Бул экинчи кесибим. Мен журналистика тармагында жүргөнүмө 5 жыл болду. Жакшы, өтө сонун. Ал эми Жаныбек мырза, сиз бул жаатка кантип келип калдыңыз? Деги эле ушул биргели жаштар жаркын бирикмесине келип калам деп ойлодуңуз беле? Мен негизи эле студент кезимден бери эле ушу коомдук иштерге аралашып турам дайыма эле. Анан жана айтып кетпедим, Азамат Баяманов деген биздин ушу основатель, жана ошондой эле төрагабыз коомдук бирикменин. Ошол байке экөөбүз студент кезимде эле бир коомдук иштерге катышып жүрчүк да чогуу. Андан кийин мен Москвадан окуумду бүтүп келгенден кийин бияка келдим. Ошондо кайра мени чакырып, ушу айтып калды, кел баягы ишибизди кайра уланталы, жаштарга бир багыт көрсөтүп, жаштардын башын бириктирүүгө аракет кылалы. Ошол нерсе бизден мындай Кыргызстаныбызга, кыргыз элибизге жардамыбыз болсун. Ал нерсе биздин колубуздан келет, ошо келген жардамыбызды аябай эле коелу деди. Макул деп, анан ошентип баштап калдык да. Негизи мен баштан эле ошо коомдук иштерге дайыма эле аралашып жүргөм, кызыгып жүргөм. Жана колуман келген жардамым болсо, ошону дайыма бергенге аракет кылып жүрөм. Жакшы, машалла. Кагайым, сиз азыр бул жерде волонтерсуз да. Келечекте дагы кандай иш алып кеткиңиз келет? Жеке өзүңүздүн максатыңыз кандай? Негизи мен өзүм журналистикага кызыкчумун. Бирок ата-энемдин каалоосу боюнча экономист болуп шыгың бар деп экономистке тапшырдым. Албетте мындай журналистиканы жакшы көрчүм деген нерсе калды сезимчи. Анан кийин ошол бирикмеге келип конференцияга катышып журналистика бар дегенден кийин мен сүйүнүчүмдү айтпаңыздар. Абдан кубануу менен кошулдум командага. Негизинде бул экинчи профессия катары дагы алып кетсе болот, журналистиканычы. Ошол максатта катыштым. Мисалы үчүн ооба Сезим Анарбековна айткандай, өзүбүздү ар тараптан өнүктүрсөк болот. Ошондой эле бир нерсени зона комфортадан чыгыш керек, негизи баардык нерсени көрүш керек адам жашоосундачы. Ошол нерседен чыгуу максатында, эң негизгиси баарлашуу максатында, көптөгөн досторду табуу максатында ушул бирикмеге кошулдум. Баардыгыңыздарга кошулуңуздар дейт элем. Өзүңүздөрдү өнүгүңүздөр, кандай өзүңүздөрдүн каалооңуздарды орундатыңыздар, жана ошондой эле көптөгөн максаттарыңыздарга жетиңиздер, кошулуңуздар дейм. Жакшы. Демек биз бул жерде бизди көрүп жаткан, угуп жаткан ар бир угармандарыбызга дагы мына ушул багытта эгерде каалоочулар болсо, кошулуңуздар деп дагы бир жолу айтып өтөлү, Ал эми сиздерге кайрылуу үчүн кандай кайрылат сиздерге? Кантип же мындай бир аккаунтуңуздарды издегенде Инстаграмдан эле жазса болобу? Же номериңиздерди алып териш керекпи, кандай? Биздин айтып кеткендей эле соц баракчаларда өзүбүздүн баракчаларыбыз бар, аккаунттарыбыз бар. Инстаграмдан тапсаңыздар болот. Биригели нижний пробел 2. Official деп киребиз.
биригейлик коомдук жаштар бирикмеси деп жашаса деле чыгабыз биз сразу эле биринчи чыгабыз. Себеби дегенде бул Кыргызстанда, Кыргыз Республикасында биз ушу айтып кеткендей эле фонддор өтө көп да, бирикмелер аябай көбөйүп кетти, жылдан жылга өсүүдө саны. Анан ошолордун ичинен биздин бирикмебиздин аталышы айырмаланып турат да. Биригели деген бул жалгыз эле биздин бирикмебиз. Жакшы. Чындыгында ар бир жаштар өздөрүнүн чында эле ар тараптан, ар багыттан сынап көрүш керек экен. Мисалы Чыңгыз Айтматов кантип жазуучу болду? Болбосо Чыңгыз Айтматовдун кесиби зоотехник болгон, Ал эми зоотехник менен жазуучулук бири-бирине таптакыр дал келбейт да. Демек бул табигаттан берилген нерсе экен да. Демек ар бириңиздердин өзүбүздүн жеке табигаттан берилген потенциалыбыз болот экен, Ошол потенциалды ачуу дагы сиздер дагы ушул боюнча дагы чоң жардам берет экенсиздер. Чыңгыз Айтматов демекчи бизде жакынкы арада Чыңгыз Айтматов атабыздын конкурсу болуп өттү. Жылдыгына жараша, туулган күнүнө жараша Карада. Анан ар бир ошол 3 орун койгонбуз, биринчи, экинчи, үчүнчү орунга. Анан аларга ыйгаруу бердик, сертификаттарды бердик, өздөрүнүн келечегине керектүү нерселерди бердик, буюрса. Анан албетте негизи эле эгерде балким Чыңгыз Айтматов өзүнүн кесиби менен кете турган болсо, балким Кыргыз Республикасына эмес, дүйнөгө мынчалык изин калтырбайт беле. Балким тарыхта аты калбайт беле. Ошондуктан ар бир нерсени мен дайым айтамын. Ар бир нерсе кандай болбосун, силер ойлогондой болбой калдыбы? Демек бул нерсе жакшылыкка деп кабыл алууга депчи. Демек бул Кудайдын бир берген кандай десем багыты, Ошондуктан айтам, балким сиздер өзүңүздөр экономист болбу, сен балким мисалы үчүн бизнес тармагында болбу, ооба, балким тикмечи болбу, повар болбу, мисалы үчүн журналистика сенин каалооң барбы? Демек ушул тармак менен кет. Балким сенин келечегиң дал ушул журналистикадан куралат деп айтам да. Ошондуктан адам өзүн ар тараптан байкап көрсө, бул ушундай бир жашоосунда көп чоң нерсени өзгөртө алат. Өтө сонун. Чоң рахмат. Менимче биздин угармандарга дагы мына ушул бирикме боюнча тереңирээк маалымат алды жана түшүндү болуш керек деп ойлойм. Деги сиздердин эми буюрса ушул угармандарга, көрөрмандарга өзүңүздөрдүн каалоо тилектериңиздерди айтып өтсөңүздөр. Дагы бир жолу урматтуу угармандарыбыз, сиздерге эмнени каалап кетебиз эми? Ушундай эле Кыргызстан үчүн, кыргыз элим, кыргыз жерим үчүн бириккенге дайыма даяр болгула, бири-бириңиздерге жардам бергенге даяр болгула. Эч качан колуңардан келип турса, ошол нерсени аябагыла деп айтмакчымын. Анан активдүү, амбициялуу, келечегин ойлогон, келечеги кең жаштар болсо, бизге кошулула деп чакырмакчымын. Чоң рахмат. Акагайым. Биринчи эле ден соолукта болуңуздар, көрүүчүлөр, угуучулар, тынчтык болсун жана өзүңүздөрдүн келечегиңиздер үчүн, өзүңүздөр каалаган нерсе үчүн, максатыңыздар үчүн, өзүңүздөрдү өнүгүү үчүн бизге кошулуп, ар тараптан өнүгүп көрүңүздөр. Мен эмне дейт элем, жаштарыбызга биздин өзүбүздүн кимигибиз барго, ага калай бер, өсө бер, өз тагдырың колуңда деп. Мен ушул сөздү айтып келем да, ушул эки сапырда ушундай бир жаштарыбызга биздин жаткан аракетиңер сөзсүз түрдө өзүңүздөрдүн эртеңки келечегиңиздерге кереги тиет деп айтабыз. Анан албетте ден соолук каалаймын, узун өмүр каалаймын. Кыргыз Республикасынын желеген ар тараптан жел беретип, Кыргызстандын эле эмес, дүйнө жүзүнүн сыймыгы болгон жаштардан болуңуздар дейт элем. Өзүңүздөрдү эч качан аябаңыздар дейт элем. Өзүңүздөрдү инвестиция жактан карай турган болсок, өзүңүздөргө өзүңүздөр стимул болуңуздар, өзүңүздөр мотивация бериңиздер, өзүңүздөр ишениңиздер деп айтат элем да. Эмнеге дегенде, адамда өзүндө ишеним боло турган болсо, ал көп нерсеге жетет да. Сөзсүз түрдө ишеним болуш керек. Анан жашоону жакындан эмес, алыстан айткандай да, арканды узун таштап, анан келечегин мен ушул тармактан тандасам, эмне үчүн мен ушул тармакты тандадым, эмне үчүн тандашым керек, менин келечегим кандай болот, ошол нерсени биринчи ойлонуп, тактап, анан ошол тармак менен кетсеңиздер, сиздер эч качан жаңылбайсыздар дейт элем. Ошондуктан биригели коомдук жаштар бирикмебиздин баракчасын биз менен кантип байланышуу керек экендигин айтып өттүк. Ошондой эле ушул биригели коомдук жаштар бирикмесинин негиздөөчүсү Азамат Баямановго негизгиси ушундай бир мүмкүнчүлүктөрдү жаштарга түзүп берип жаткандыгы үчүн терең ыраазычылык билдиребиз дейле дагы
дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды жаштарга каалап кетмекчибиз. Чоң рахмат. Сиздердей билимдүү жаштарды көрүп биз сыймыктанабыз. Ушундай жаштарга сиздер жаркын келечекти түзүп бере бериңиздер, өнүгүп өсүңүздөр да бир жолу. Кадырлуу көрөрмандар, мына ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетти. Бизде биргеле жаштар үчүн жаркын келечек темасында өтө сонун маек болду. Эмесе келерки көрсөтүүбүзгө чейин ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.